Қытай жарандары бойынша маалымат айтып қояйын. Урматтуу эл журт, акыркы маалдарда ошо Кытай жарандары боюнча мамлекетибизде ар түрдүү сөздөр чыгып, Кытайлар басып кетти, Кытайлар талап толоп алды, Кытайлар бардык жерди ээлеп алды деген көптөгөн туура дагы, туура эмес дагы сындар айтылып атат. Туура жагын айтканым, туура Кытай мамлекеттен келген жарандар көбөйдү. Себеби мамлекетибизде чоң ири проекттер пайда болду. Мамлекетибизге башка мамлекеттер ишенич көрсөтүп, биздин мамлекетке дагы ири проекттерди курса болор экенин, ошондо талап тонолбой калар экенин, мамлекетти инвестиция алып келсе болор экенине башка мамлекеттер ишенди. Мына акыркы 2 жылда, айрыкча акыркы 2 жылда ошол мамлекетке ири инвестициялар келе баштады. Кыргыз Кытай темир жолу. Бу эгерде буйруп ушул проектибиз бүтүп калса, 5 жылда бүтөт деп атат. Азыркы күндө жок, биз 3 жылда бүтүрөбүз деп атышат. Эгерде ушул бүтүп кала турган болсо, Кыргызстанга жылына эң эле жок дегенде 500 миллион доллардан акча түшүп турат, транзиттин өзүнөн эле. Биз уже мурдагыдай тупиковый мамлекет эмес, биздин мамлекетибизден өтүп турган. Бул жагы Каспийге чейин, биягы тигели Кытайдын башына чейин бара турган жолубуз болуп калат. Мына ушуларды курууга жумушчулар тартылган. Көптөгөн чоң ири ишканалар курулуп атат. Ири имараттар курулуп атат. Чын айтыш керек, 20-30 этаждуу имараттарды тез аранын ичинде сапаттуу курушка биздин кыргыз курушчуларыбыз, кыргыз жарандарыбыз даяр эмес экендигин биз билдик. Себеби ушуга чейин андай нерселер курулган эмес, жасалган эмес. Чоң завод фабрикалар курулбастан биз бир гана ушул майда чүйдө курулган нерсени талкалап сатып жегенге гана маш болуп калыппыз. Бирок азыркы күндө ушул нерселердин баары кайра кайтарылып, ошол кээ бир чоң инвесторлордун жардамы менен иштеп атабыз. Дагы бир жолу айтайын, бизге келтирген ушу жарандар көбөйүп кетти деген мындай претензиялар туура. Бирок ошол эле мезгилде аларды иштетишибиз керек. Ар бир мамлекетке кирген Кытай жарандары визасы менен кирет. Өздөрүнүн убактысы болот. 2 айдан 1 жылга чейин трудовой виза деп коет. Ал эми жанагы туристический визасы 14 күндөн болот. Визасы бүткөндөн кийин аны керектүү мамлекеттик органдар текшерип чыгарат. Кече мына жанагы объездной жолдо Бишкекте болгон конфликти. Визасы бар эле, өзү 1 жылдык визасы бар, келип иштеп аткан эле Кытайлар менен биздин кыргыздар конфликт болгон. Алар эң баш жүргөн Кытайлар эмес. Алардын азыр 14-тү камалып СИЗОдо отурушат, ошо эң башты кылган үчүн. Андан сырткары, эгерде алардын визасы түгөнгөн болсо, алар сөзсүз түрдө чыгарылат. Алардын бардыгы реестрде турат. Эч кандай Кытай сансыз басып кетип, сансыз эле ээлеп алган жерлери жок. Бардыгын отчет-учетто турушат. Ал эми аны кээ бир жанагы деструктивдүү адамдар туура эмес пайдаланышып, туура эмес чыгарып атышат. Ушуга көңүл буруп коюңуздар. Мен бир мисал айтып кетейин, өзүм интернеттен көрүп калдым, бир жигит ыйлап атат. Бирам айтып ыйлап атат. Мен жумушсуз калдым, мына мени түндө жумуштан чыгарып жиберишти. Түнкү клубду жаап салып, балдарым ачка үйдө ыйлап отуратты. Мен айттым, алып келгилечи ошо баланы. Кандай бала экен, мен жумуштап берейин деп алып келсе, ал бала менен баарласак, ал айтат, мен эч кандай бала чакам деле жок дейт, эч жер иштебейм деле дейт, эч кандай жумушта мен эч ким кылган деле жок дейт. А эмне үчүн антип интернетке айтып атасың? Десе, эми мындай хайп кылып айтып коеюн дедим да, дейт. Аны болсо 10 миңден ашык адам көрүптүр. 5-6 миң адам ага ишенип алып туруп, ар түрдүү сообщениялар жазып атат. Бийлик ушундай да, муну кууп чыгат да, монтип бала чакасы акчага калыптыр да, мунун бала чакасы ким багат деп жанагыдай деструктивдүү нерселер жазып атышат. Дагы бир кыз ошентип бир келин ошентип жазган экен, ошо келинди алып келгилечи десем, ал келинди алып келишти. Аны менен сүйлөшсөк, ал Дордой ассоциациясында иштейт экен. Ал айтып атат, мен дейт бала чагам ачка калып, азыр ыйлап отурат, мен билбейм эмне кылышымды деп, баягы келин интернетке ыйлап атат. Дордойдо иштейт экен, $1000 айлык алат экен. Дордой плазада бир дутиги бар экен, ал жерден $3-4 миң пайдасы табат экен. Аны айтып атат, ай карындашым, эмне үчүн аны мынтип чыгарып атасың десек, элдин баарын чыгаргандан мен да чыгарып коеюн дедим да деп коет. Мына көрдүңөрбү? Ошондуктан ушундай чагымчылдарга ишенбеш керек. Чагымчылдар элди козутуп, жасап аткан иштерди тетириге бургандар бар.
Ал эми биз мамлекеттик органдар айрыкча ушу Садыр Кожоевич башында туруп алып, күнү түнү дебестен элдин камын көрүп, элибизди ушу жакшыраак жашаса экен, инфраструктурасын өзгөртсөк экен, жашоо турмушуна кайсыл бир деңгээлде жардам берсе экен деп аракет кылып жүрөбүз. Урматтуу эл журт, Кытай жарандары боюнча ошон үчүн эч кандай кыжаат болбоңуздар. Эч кандай Кытай каптап кетпейт. Мына биз турабызбы, эч кимди каптатпайбыз. Биз дагы силерге окшогон эле патриотторбуз, мекенчилдербиз. Элибизди, журтубузду сүйөбүз, Кыргызстаныбызды сүйөбүз. Кыргызстаныбыздын ар бир ташыны кымбат карайбыз. Ошондо эч кыжаат болбоңуздар, Кудай кааласа. Кытай жарандары бизди каптабайт, алар иштегенин иштейт, курганын куруп берет, кайра убагында чыгып кетишет. Муну биз мамлекеттик органдар гарантия менен карап турабыз. Биз мындан 3,5 жыл мурун жол кырсыгына кабылып, балам ушинтип баса албай калган. Башынан 3 жолу операция болуп, азыркы учурда аппарат менен жашап жатат. Жашы 4 жашта азыр. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мен уулум Мухаммадты Турцияга операцияга алып барыш керек болгондуктан сиздерден кайрылып, жардам сурап кайрылып жатамын. Бизде акча каражатыбыз жок болгондуктан сиздерден жардам сурап кайрылдык. Биз мындан 3,5 жыл мурун жол кырсыгынан улам. Балам башынан катуу удар алып калган. Азыркы учурда баса албайт. Ошо баламдын басып кетүүсүн каалайм, мен дагы көптүн катарында ойноп күлүүсүн каалайм. Кайрымдуу кыргыз элим, жардамыңыздарды аябаңыздар, ушу балам эл катары басып кетсин. Баланын бир жери ооруса эненин жүрөгү ооруйт дейт. Сиздерден сурандарым, кайдыгер карабаңыздар, 5 сом 10 сом болсо да жардам берип кетиңиздер. Азыркы учурда балам 4 жашта, өз алдынча баса албайт. Ушу топко жатат. Буга чейин 3 жолу операция болгон. Мындан алдын дагы сиздерден жардам сурап кайрылганбыз. Баарыңыздардан Аллах таалам ыраазы болсун. Ушу сиздердин жардамыңыздар менен азыр балам кичине аракеттенип жашап жатат ушул жарык дүйнөдө. Азыр башында аппарат менен. Бул акыркы операциясы бизге $45,000 каражаты керек болгондуктан бизден андай сумма жоктугуна сиздерден жардам сурап кайрылдык. Жардамыңыздарды аябаңыздар, Аллах таалам ыраазы болсун баарыңыздардан. Ушу баламдын басып кетишине себепкер болуңуздар. Бардык карта реквизиттер өзүмө караштуу. Эмбанк кымбат деп чыгат. Аяк 3197. Ошол эле номерде оденги единица кылам, салам дегендерде. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар. 7807 Кундузай деп чыгат. Өзүмө таандык ал дагы өзүмдүн сиңдилерим. Баарыңыздардан Аллах таалам ыраазы болсун, жардамыңыздарга чоң рахмат.